Пандемия учурунда Искак Разаковтын 110 жылдыгын алкагында онлайн сынак өткөрүү үчүн ишкерге Борборазиядагы жазуучулар жана тарыхчылар союзунун өкүлдөрү кайрылышкан. Аталган сынакка Борборазия мамлекеттеринин жазуучулары катышып, Искак Разаковко арналган ыр саптары, тарыхый материалдар сынакка коюлган. Иш-чарага колдоо көрсөткөндүгү үчүн Досжан Сайрамбаевди Борборазиядагы Яңгы Ооз жазуучулар жана тарыхчылар союзу Алишер Навои ордени менен сыйлады. Не могут люди вечно быть живыми, но счастлив тот, чье помнить будут имя. Сертификат вручается Сайрамбаеву Досжану. Бул кишини мындай биз көкүрөбүз көтөрүп мындай тапшырды да. Анткени бул кишинин эмгеги баягы өз өндүрүшү, өзүн байкадыңыздар баягы булар эмеде токмоктогун көрдүңүздөр. Канча күндө бүтүлгөн, элдин баары көрөт, ал уже пайдаланууга берилди. Ишкер чыгармачыл адамдардын мындай чечими күтүүсүз, бирок жагымдуу болгонун моюндап, аз да болсо кыргыздын чыгаан уулу Искак Разаковдун даңазалуу жашоосуна салым кошконуна сүйүнөт. Бүгүнкү сыйлыкты менин деле күтүүстөн сыймыктануу менен алалым да. Бул кишилер чалып өткөндө Өзбекстандан дагы ошо улуу адамдар чалып ушундай ушундай сыйлыкка сиз ошо Алишер Навои сыйлыгына сиздин ушул эсеңги өлкөсүндөгү элдердин биримдигине кошкон салымыңыз үчүн сизди ушул сыйлыкка көрсөтүп атат. Биздин ардактуу академибиз Жолдошу Коңолдоров барып тапшырат. Ошого убакытта мындай кылып койсоңуздар дегенден ошо бүгүн ушул күн келип атат да. Мындан сырткары сынакка жигердүү катышкандыгы үчүн Кыргызстандын бир топ акын жазуучу тарыхчылары баалуу белектер жана төш белгилер менен сыйланды. Автандил Бактыбеков, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ. Иш чараларга көп катышып жүрөт.